шайлоо мыйзамдары боюнча мына азыр төрт вариант чыгып атат, анын арасында биздики да бар. Биз майдаланбашыбыз керек, өтө олуттуу жерлерин талкуулайлы. Биринчи, азыр эл эмне күчү атат? Парламентке сындагы күчөдү. Биринчиси, тизмени партия лидери эмес, эл өзү тандаш керек. Адамдар партияга дагы добуш берип, анын ичинен ким депутат болорун өздөрү тандаш керек. Бул эң олуттуу өзгөртүү болот. Экинчиден, азыр 9% чек. Биз ошону, урматтуу депутаттар, баарыңар колдоп берсеңер, мына Бакыт Эргешев дагы айтып өттү, 5%га түшүрүшүбүз керек. Бул жаңы партиялардын, жаңы лидерлердин парламентке келишине жол ачат. Үчүнчүсү, мына шайлоодо жанагындай олигархтардын акча таратуусуна тыюу салышыбыз керек. Элдин күткөнү азыр ушул 3 нерсе. Ошон үчүн биз, урматтуу депутаттар, кеңешип туруп бир жалпы 4 вариантты чогултуп туруп, бир парламенттик угуп өткөрсөк, бейөкмөт уюмдардын, жарандык коомдун өкүлдөрүнүн дагы сунуштарын уксак, ошону бир иш планга киргизип туруп, аны ошондон кийин баарыбыз бир пикирге келип, менимче азыр Мирлан Исакбекович айткандай, баарыбыздын мыйзам долбоорлорубузду бириктирип туруп, бир мындай чечимге келишибиз керек деп ойлойм. Рахмат.